Bekov. Жана азыр кезектеги аракет ошентип албетте Ильбирс командасы эсеп санын теңеди. Чындыгында түптүз дарбазаны көздөй гол. Мына керемет гол. Ошентип Ильбирс гол эмес деп атат. Үшін анткени ошол жерде бир оюнчу тоскоолдук жаратып койду. 9-чу номердеги Рамзан Чубаков демек тоскоолдук жаратып койду дагы. Ошон үчүн ал тагыраак ал офсайдта болду эле болгон жок беле. 4-чү номердеги Рамазан Шарабидинов ал өлүктөшүнө жеткирген эле деп аябай лично чейин кирип келди. Эми ушул жерден каршы чабуул кандай керемет ылдамдык менен бара жатат. Мына пас бул жерде өзү деле чуркаса болот беле. 9-чу номердеги түшүрбөө үчүн мүмкүн андай кадамга барган эместир. Эсеп 1-1. Ошентип азыр болсо мына Ильбирс чабуулда сокку дарбазачынын өзүнө тийип калды. Бул жерде кезектеги 1-1 чыгуу болгон аракет бул жерде орун алды. 4-оюн пайдасына берилип атат. Мына топту азыр тебийди. Мына эми пикир келишпестик. Ушунун баарын баштаган ошо 4-оюн башкы башкы туруучусу. Кадимкидей жиңим келип атат, ага ачыгын айтып коеюн. Эмне кереги бар ушундай балдарды? Балдарды ушундай чыңалууга жеткирет. Мына азыр ошентип Ильбирстин коргоочусу Султан Азимов. Беле? Назар Султанов тагыраагы. Ал алыстан сокку кандай керемет. Артем Кашуба сейф жасап кетти. Чабуулдан аруланат. Дарбазаны көздөй сокку. Ал эми Артем Кашуба топту кармап ошол узунан жогорку ылдамдык менен ушул жерде Байел Жанышбеков келе жаткан аны жүзөгө ашыруунун аракетин көрөт. Азыр пас ушул жерден Артем Кашуба топту кармап калды. Бирөөсү гол киргизиши керек. Дарбазачы менен 1-1 жана эң керектүү учурда бул жерде Бектур Асанбеков. Биз пенальти көрөбүз го дейм. Ооба, мына ошентип ышкырык жаңырды. Ышкырык жаңырды. Бул финалдык ышкырык. Демек беттештин өзү жыйынтыкталды. Эсеп 1-1. Жеңүүчү ким экени белгисиз. Албетте аны аныкташ үчүн эми 9 метрлик тебишүүгө биз азыр көбөбүз. Азыр оюнчулар бир аз демин басып алсын жана ошол эле убакта машыктыруучулар бул жерде ким ушул 9 метрлик тебишүүгө катышат ошолорду аныктап жаткан учуру биздин оператор аянтта калды. Ал эми командалардын кимдир бирөөсүн көрсөтүп турса жакшы болмок. Менин оюмча азыр алар чогулуп алып ошол аныктап атышат. Пенальти тебээрде машыктыруучулар биринчи кезекте эмне кандай критерийлерге карайт? Албетте биринчи кезекте алдын ала ар бир жада калса профессионалдарды да эскертип тура сокку гол. Дордой ошентип 1-0 эсебинде алдыга озуп чыкты. Канатбек Рысбековчу сокку гол. Кандай кооптуу учур. Дордойдун дарбазачысы бул жерден дээрлик кармапсам ким экенин айта албай калам. Сокку гол каршы эпкинден керемет. Мына каршы эпкинден сактап койду. А бул Рамазан Шарабидинов. Ооба, Рамазан Шарабидинов мына ошентип өтө сонун атаандашка каршы дуэлде сокку. Бул дагы каршы эпкинден кармады. Байман Таштемиров дагы өзүнүн Билал Курбаналиев ал дагы каршы эпкинден карасаңыздар ушунчалык бир микро паузаны бул жерде колдонду. Арета Билов гол жаратты. Албетте
оңой болгон жок. Ойдук өтө жакшы ойноду. Беттештин өзүндө жана азыркы тепкен тоо аянттын сыртына кетти. Биздишет Байыл Жанышбеков гол. Байыл Жанышбеков. Бул голун белгилегенин карасаңыздар, Байыл Жанышбеков болбосо андан кийин биринчи катачылыкка чейин азыр Дордойдун дарбазачысы гол киргизди. Ошондой гол. Ошентип на Ильбирск командасы финалга жолдома алды. Пенальтинин жыйынтыгында албетте Ильбирск командасын оор беттеште жеңишке жетиши менен куттуктайбыз. Ал эми Дордойго терең ыраазычылык билдирсек болот. Чындыгында мен Ильбирск фаворит деп ойлоп аткам, бирок иш жүзүндө мына Дордой татыктуу атаандаштыкты көрсөттү.